Мына бүгүн ушу Равшан Жээнбековдун талапкерлигин колдоп кол коюлган бланктар бүт жерлерден, бүт региондордон, Жети Дубандан келди. Балдар күнү түнү иштеп, ушул жерде текшерип, туура эмес кол коюлган бланктарды жана туура кол коюлган бланктарды тергеп отуруп, мына 40 миңдей добуш чогулду. Ушул өлкөдө баардык жарандарга чоң ыраазычылык билдирип кетет элек. Ушу Равшан Жээнбековдун штабынын атынан, Равшан Жээнбековдун атынан колдооңуздарга рахмат дейт элек. Атайын өздөрү чалып, социалдык түйүндөрдөн жазып, биз Равшан Жээнбековдун талапкерлигин колдойлу дедик эле, кайсыл жака келип колубузду коюп кетсек болот деп өздөрү дагы чыгып жатышты. Анан кыска мөөнөттүн ичинде биз ушу кол топтогонго жетиштик. Эми буюрса, ишенип турабыз, БШКдан катталып, президенттикке талапкер мандатын алып, анан алдыда келе жаткан ат салышууга, күрөшкө биз даярбыз.